Супер ТВ-нің бұл жол қапта қарманы мұқты үрчайым, мұқты ене Гүлнара Қахарова. Саламатсыз ба? Саламатсыз. Қандайсыз? Жақшы. Ден солықтарыңыз? Шүгір, бары жақшы. Уақыттың, замандың өзгөрішімінен, ұшыл жаштарменен тең тайлаша қырғыз сахнасында өз орныңызды сақтап тұру қаншалық ор? Эми заман турай эреткен ордун деле заман, мурунку эле заман, азыр деле заман аты боюнча. Заманды өзгөртө турган биз пенделер экенбиз да. Биздин заман такыр башка заман болчу. Азыркы заман такыр башка заман. Анан чыгармачылыкта атаандаштык, мен ушул негизи айтышат да, чыгармачылыкта кандай жумуш болбосун, атаандаштык болбосо өсүү болбойт деп угам да, бирок мен ушул 30 жылдык өзүмдүн чыгармачылыгымда атаандашпадым эч ким менен. Эч ким менен атаандашып, ой кокуй булбуга жетиптир, мен ага жетейин дептирмин, мен өзүмө мындай отчет берип келгенде ошондой. Мен өзүмдүн жүрөгүм сүйгөн ырларды ырдап келаткан ырчымын. Мен жашоону кандай көрүп, кандай элестетсем, жүрөгүм менен кандай сүйүп, кандай жашоону каалаган болсом, ошол тарызде, ошол эле жол менен келатам. Деги эле ушул эстрада чөйрөсүндө 30 жылдан ашуун тажрыйбага ээ инсан катары айтсаңыз, бүгүнкү жаштарга эмне жетишпейт? Биздин убактагы ырчыларга көп нерсе жетишпейт эле. Азыркы ырчыларга бардыгы жетишет. Бирок замандын айтып атам да, азыр баары жок бар да. Бардык нерсе оңой болуп калбадыбы? Бир эле ырчыларга эле эмес, бул бардык тармактарда оңойлошуп калды да жашоо, туурабы? Бардык нерсе жетиштүү болгондо дагы жана эшектин жүгү жеңил болсо жатак болот дейт го. Ошонун сыңарындай балким жатак болуп атышкандыр, балким акындар менен жакшы иштешпей бир жерде мындай буксабайт этип туруп алып атышабы, же ыр тандоодо бир аз чабалдык кылып атышабы деп да ойлойт экенсиң. Ал ага дагы биздин муундагы жөндөн жөн эле күнөөлөй берген болбойт да, биздин муундагы күнөөлүү болушубуз мүмкүн. Балким биз туура эмес ырларды ырдап ошолорду тарттык сахнага деп да ойлонушубуз керек сүйлөрдөн мурдачы. Анан биз эми китеп окуп чоңойгонбуз, поэзияга малынып, ырларды жаттап алып, монологдорду жаттап алып, ушундай образга кирип алып, ушинтип чоңойгонбуз да биз. Биздин жашообуз такыр башкача нукта болгон да, азыркы жаштардыкы андай эмес да. Ушунча көп жылдан бери ушул чыгармачылык чөйрөдө жүрүп, эл тааныды, жетиштүү аброй топтодуңуз. Мына ушул эмгегиңизди, көп жылдык эмгекти мамлекет кандай баалады? Мамлекетпи? Мен мамлекетти чынын айтсамчы, кандай айтсам туура болот экен. Мамлекет, мен ойлойм, биз ырчыбыз да, биз элдин алдындабыз да. Биз күскү болуп эле көрүнүп турабыз да, кимибиз канча ырдап атабыз, кимибиз кандайбыз, ким эмне ырдады, көрүнүп эле турабыз да. Анан мен ойлойм да, азыркы күнгө чейин деле ойлойм да, эми көрүп эле атпайбы, сөзсүз документиңди көтөрүп алып барышың керекпи? Мага мен заслуженный болдум, мага заслуга берип койчу, мен эл артистимин, мени элдер уже бүт эл артисти укмуш эмгек кылып салдым, мага эл артисти берип койчу деп сөзсүз документ көтөрүп алып барыш керекпи? Мен ошол бир да жолу документ көтөрүп барбадым. Мен ушуну эмнегедир терс көрдүм да, муну бүгүнкү күнгө чейин терс көрөм. Биз бир жерде бир бекинип иштеген, бир эч ким көрбөгөн бир кабинеттен чыкпаган адам эмеспиз да, бизди барып мени тастыктап койчу дегидей. Элге коюп коюш керек деп ойлойм да. Мен эле эмес, мен мейли, мен ыраазымын. Мен Кудайымдын берген жакшылыктарынын баарына ыраазымын. Кудай Таала мени эчтекеден кем кылбады, мен сурагандын баарын берди. Уул десе уулум бар, кыз десе кызым бар, Кудайга шүгүр, ден соолугум жакшы, баары жакшы. Мен ушуга муктаж болбодум заслуга дегенге. Бирок кээ бир жерлерде мындай эми обидно болгон жерлер болуп калат. Кээ бир жерлерде телевидениеде мисалы съемкаларда заслуженныйлар бияка, не заслуженныйлар бияка деген жерлер бар да, анан кечээ сенин балаң менен тең адам элетим эле сени төбөлөп өтүп барчы. Ошондой жерлерде деп коесуң болду, аны эми бир жутуп койсоң болот, эчтеке эмес. Кээ бир чыгармачыл инсандар чыгармачылыкты алып кетсе үй бүлө калып калат экен, бирок сиз ошол эле учурда экөөнү тең чогуу алып кеттиңиз да. Бул жаатта кандай болду, баатыр эне наамын ала алдыңызбы деген суроо? Кудайдын кулагы сыйынсын, жети баланын энесисиз. Кудайыма чексиз шүгүр. Кудай Таалам пенде катары мен эмнеге муктаж болгон болсом, мнени сурасам, мага баарын берди.
мен шүгір қыла тұрған жердемін, мен бақтылымын деп, шүгір қылып жашай тұрған пендемін деп айтсам болады та. Анам батырене ол ойын деп тіле, чүрқабадым баяғы ле заслуға сияқты ле. Балдарыман қайтсын. Құдайым балдарыман көрейін деп жанымды үріп келетам балдарыма. Үріп келетам, ортадан ұрдай қойып атам дегендей. Емал ұрдап қойғын бұл менің жүрегімнің жарым екен. Ансыз болмайды екен. Ұрдабайдыле 5-6 жыл отырдым. Ұрдабайдыле, ұшы жолдошым бір күні келіп, сен айбай бұқ болып кеттің сезді. Мен 5-6 жыл отырыштыле оңай емес. Бірок мен ұшол отырған жылдары 2004-2005-2006 жылдары 3 бала төрөдім. Қатарым менен. Уда. Азыр мына бойго жетип чоң оюшуп, колума кол, бутума бут болуп турушат азыр. Апа муну кийбең, апа муну минтпең, апа деп мени момунтип көкөлөтүп турушат азыр эле. Ошо катары менен ошондо 6 жылдай отуруп калдым да, чыгармачылыгым бир аз аксады десем болот. Бирок эми нарагыңдан калың болуп турса, чыгармачылык кайра уланып кете берет экен. Мен чыгармачылыктан биринчи үй бүлөнү койдум, бүгүн дагы ошондоймун. Ушунумдан жазбасам экен, ушул жолдон адашпасам экен деп тилек кылам. Чыгармачылыгым ал менин экинчи планым. Анан мага кээ бир ырчылар, заслуженныйлар айтат: «Ай, сен төрөп жатып эле заслуга албай калдың» депчи. Анан ошол төрөгөнүм менин заслугам дейм. Бул Кудайым берген, эч ким аны менден тартып ала албайт. Эч ким артыман сөз да кылбайт, туралды, тура эмес алды деп. Бул менин Кудайдан берген белектерим. Эч бир наамга салыштырууга болбойт. Бүгүнкү күндө жаш кыздар, жаш жеңелер, жаш келиндер төрө десе келбетим бузулат, фигурам бузулат дейт экен. Аларга эмне дейт элеңиз? Сен анын айттың, азыр тескерисинче күйөөлөрү дагы барып айтат экен. Көптөрөбү эми бузулат депчи. Анан кийин ушундай кыйын, жанын кыйналбасын, кесирова кыл деп. Биздин убакта наоборот тескери, кесирова кылабыз десе бакырып кыкырып өзүбүз төрөбүз деп жан талашып өзүбүз төрөчүбүз да. Азыр ушул биринчи барып эле жаны кыйналып кетсе эле сразу бар жогу туура келип төрөгөнгө ылайык болуп турса дагы кесирова кылып бергендер көп экен да. Эми бирок бала өзүнүн эмеси менен төрөлгөн жакшы да. Кудай таалам бизди ошондой жараткан да. Эми үй бүлөнү пландоо керек. Үй бүлөнүн негизичи. Быйыл моуну кылсак, эмди жылы тигини кылсак деген пландар болот. Вот балага келгенде мен ойлойм, план кылбаш керек депчи. Бала бул Кудайдан берилген белек. Ошол балаңдын тилегине жараша үйүңө кут береке келет. Мен ушуну көп эле жерде айтып келатам да. Балаңдын тилеги, балаң сага ата апа мага муну ала келчи десең, Кудай таалам ошону бир жерден сага дайындап турат. Ушу баласы тилек кылды эле депчи. Мен ошондой түшүнөм, ошондой көрүп, ошондой жашап келатам, билип келатам да. Анан бизде балдарды кыскартып, пландоо деп туруп, мындай эменин ичине түшүп алып атышат, анткени беш керек. Ар бир баланын өзүнүн рыскысы бар. Кудай таалам берет. Балким сенин рыскылуу балаң төрөлүп калышына сен өзүң душман болбо да. Мен ошону айтат элем. Ырыскы балдардан болот. Мына ойлоп көрсөң айылдарда деле 11 тууган, 15 бир тууган баары эле укмуш эмес, ичинен бирөө чыгат сүйрөп. Бирөө кутту болот бир баланын. Ошол кутту жоготуп албаш керек да. Кайдан билесиң сен ошо эки баланын ичинде экен кут? Кайдан билесиң аны? Ошон үчүн Кудай берип атабы, кулпулабай эчтекени бекитпе. Төрө. Төрө. Төрөгөн сайын аял киши организми жашарат. Бирок ошого жараша төрөгөндөн кийин жолдошу дагы, жанындагы, жака белиндеги жакындары дагы кам көрүп туруш керек да. Азыр көбүнчөсү аял заты, кыздар, жаштар күйөөсү менен чогуу иштешип, жанталашып, мен дагы жетейин бир жакшы нерсеге деп кыскартып коюп атышат окшойт деп коем да. Ой, биз бага албайбыз азыр, биз муну ичишибиз керек, муну бияктан окутушубуз керек. Биринчи жарыкка келе берсин, аны Кудай билет кандай болот экенин. Жакшы ойлой бериш керек. Төрөңүздөр. Жанагы төрөңүздөр баары сонун болот. Азыр маектешип атып мындай ойго келдим да, бала тарбиялоо боюнча астыңызга эч кимди салдырбасаңыз керек. Жети баланын деле ар биринин өзүнчө мүнөзү бар дегендей. Ой, албетте, бирине бири эч бир окшобойт. Жетөөнө жети турупта башчы. Ошо мына кундуз бирине бири окшобойт. Бирине бири окшобойт. Ушундай кылдаттык менен мамиле керек балдарга.
Ана мен айылдан эжелерим, бир туугандарым келип калса да аябай эркелетесиң, оюндарын жасайсың. Бул момтөлө койбойсуң бу деп ушинтип деле айтышат да анан. Мен ушу жолдошум деле, өзүм деле балага катуу эмете албайбыз. Тие албайбыз. Ой менен болгонго аракет кылабыз. Уккан, мен көбүнчөсү укканга аракет кылам. Келип отурчу. Биринчи эмне болду? Кандай болду? Айт, мен сени түшүнгөнгө аракет кылайын. Мен апаң болом. Мен билишим керек. Мен ошого жарыш, мен сени урушпайм. Экөөбүз жакшына сүйлөшөбүз. Деп алдап-салдап жошутуп, сурасаң бала айтып берет. Өзү эле анан акырын балам деп деле акырын айтсаң болот да, аны уруп согуп тепкилеп андай деле кереги жокко балага деп ойлойм. Үй бүлөнүн очогун бузулбасы бул кээ бирөө аялдардан сурасаң эркектен көз каранды дейт, эркектен сурасаң айымдан көз каранды, мындай бири бирине түртүшөт да. Деги эле үй бүлө ынтымактуу болуусу кимден көз каранды? Мынакей азыр жакшы суроо бердиң да, түртүшүү деген э. Түртүшүү бар жерде ынтымак болбойт. Түшүнү ступка. Кичине бирөө ылдый болуп коюш керек. Анан бир эле аял кечки ылдый болуп, жүз жолу ылдый болгондо эркек деле бир жолу ылдый болуп коюш керек да. Анан кечки эле момунтебер эметкенде болбойт. Ошону деле эркек түшүнөт, аял түшүнүп атканын, көп жерден үн чыкпай койгонун. Кантип түшүнбөсүн? Түшүнөт. Ынтымак ошондон болот. Анан бир сөздү сөздү көбөйтүп, эки сөз, төрт сөз, беш сөз кылуунун кажети жок да. Түшүнүү менен, бири бирин сыйлоо менен. Анан аял киши көбүрөөк сабырдуураак болуш керек экен. Сабырдуу болсок эле сабырдын түбү сары алтын дейт го. Жашоодо эмнеге кубанасыз, эмнеге кейисиз? Жашап атканыма, ушундай бир сонун болуп жашап атканыма сүйүнөм. Кандай сонун керемет жашоодо жашайбыз да. Жашоонун өзүнүн баалуулуктары бар да. Ошону сезип, туюп жашап атканыма сүйүнөм. Кей турчу нерсебиз көп. Адам баласын эчтеке жетпейт окшойт го. Айрыкча могу чет жактарга барып келгенде балдарың үчүн кейип калат экенсиң. Биздин балдарыбыздын келечеги кандай болот болду экен. Мен былтыр эле Чымкентке барып келдим бир концерт менен. Негизи самолет менен барып эле самолет менен кетип калсаң билбей калат экенсиң. Москва деле барып келип атабыз. А Чымкентке именно машина менен барып еще шаарын кыдырдык да. Мындан 5-6 жыл мурун барганымда башкача эле. Былтыр барып көрүп алып мен ишенесиңби? Мен сүйүнгөн жокмун өзүмдүн мындай патриот кыргызстандык болгондугум үчүн, өзүмдүн мамлекетим үчүн ичим аябай күйбөдүбү? Элементарный нерселер бизде жок да. Ошолорду карап алып, Кудай, биздин балдардын келечеги кандай болор экен деп кейген жактарым бар. Анан балдарыбыздын азыр ой жүгүртүүсү бир аз башкачараак болуп атат, ошого кейген жерим бар. Өзүмдүн балдарым болбосо дагы башка мындай карап көрүп атабыз да. Көрүп атабыз, жаңылыктардан көрүп атабыз. Ошондо кейген жактар дагы бар, жакшы жактар да бар алтын. Адам кайсы бир кыялын орундатуусу үчүн эрк жетишпейт экен да? Кайсы кыялыңызды орундатууга эркиңиз жетишкен жок? Максаттарыма жетиш үчүнбү? Ооба. Кыялдары. Кыял деген ал кыял да. Максаттары. Кыял деген ал келип кеткен нерсе деп мен ойлойбун. Максаттарга жетиш үчүн адам максатты катуу коюш керек. Мен ушул максатка жетем деп. Мен кичинекейимде ырчы болом деп максат кылган болсом, ошол максатыма жеттим. Мен бактылуу болом деген болсом, мен момче балам болот деген болсом, Кудай таалам ошону берди. Бул менин максатым. Мен максатына жеткен адаммын. Мен бактылуу адаммын деп айтсам болот, Кудайга чексиз шүгүр да. Максаттарыма акырындан жетип келатам. Буюрса дагы максаттарым бар. Бийик максаттарым бар. Ал максаттарым менин балдарым менен кошо. Ошол максаттарга жетсем экен деген ниетим бар. Кудайым ден соолук берсин, заманыбыз тынч болсун. Кудай ошол максаттарыңызга жеткирсин. Анда сизге эркин микрофон, келиңиз. Чоң рахмат. Элибизде тынчтык болсун. Өсөлү, өнүгөлү, балдарыбызда кең келечек болсун. Ден соолукта бололу. Төрдө отурган аталарыбыз, апаларыбыз аман болсун. Батасын берип турсун бизге. Бата менен эл көгөрөт дейт э. Ушу бата менен көгөрөлүк. Элден бата алалы, балдарыбызга бата алып берели. Бата менен бүт бардык нерсе калыбына келет экен да, бул тилектер экен. Чын дилден болгон тилектер экен. Ошон үчүн элибизде тынчтык болуп, балдарыбыздын жакшы күнүн көргөн бололук. Биз мыкты ырчы айым, үлгүлүү эне Гүлнара Кахарова менен маектештик. Кайрадан көрүшкөнчө аман туруңуздар. Супер ТВ YouTube каналына жазылганды унутпаңыздар.